Республика партиясы албетте шайлоого барат. Республика партиясы бул тажрыйбалуу партия. Республика партиясы 2010 жылдан бери шайлоолордо катышып жүрөт. Босогону жөн эле аттабай көптөгөн ийгиликтерге жетип жүрөт. Бабановдун партиядан кетиши бул ооба партия үчүн, партиянын негиздөөчүсү бүгүнкү күндө тандоону бизнеске койду. Ал тандоосун биз сыйлайбыз. Ооба ал оор жоготуу. Бирок ага карабастан бүгүнкү күндө Республика партиясы бул каражат эмес, Республика партиясы бул элдер, тарапташтар жана саналаштар. Анан өзүңүздөр билгендер, бүгүнкү күндө коомдук пикир изилденип чыгып атат. Бүгүнкү күндө Республика партиясы рейтинг тарабынан өйдө. Анткени биздин партияда көптөгөн программалык иштер бар. Ал партия адамдар менен камтыган, идея менен камтыган. Ошон үчүн ал жоготууларга карабай биз астыга жылабыз. Кудай бирсе биз шайлоого барабыз, утушка биз толук ишенимибиз бар. Бүгүнкү күндө Республика партиясы конструктивдүү күчтөргө сүйлөшүүгө же алар менен мындай ар кандай инсандар менен конструктивдүү диалогко ачык. Биз бүгүнкү күндө сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп атабыз. Бүгүнкү күндө бизде каражаты да, инсандык да позицияларды толукташканга биз толук сүйлөшүүлөр жүргүзүп атабыз. Каражат маселесин кандай чечтиңер? Каражат маселеси чечилет, анткени буга чейин да толук каржылоо бир эле Бабанов менен болгон эмес, ошо тарапташтар менен болгон. Шайлоолордун баардыгы бул талапкерлер жана партиянын өзү общий фонддору болот, жалпы фонддору. Анын баардыгын биз борбордук шайлоо комиссия аркылуу толуктап, мыйзамга ылайык биз алдыга бара беребиз.